Саламатсыңар балдар. Мен Абдыбачаева Наргиза Канатбековна, шайыр балалык балдар чыгармачылык борборунун көркөм колөнөрчүлүк ээриминин мугалими. Бүгүнкү сабак 1-чи класстан 4-чү класска чейинки балдарга арналат. Сабагыбыздын темасы өрүк багы. Сабагыбызды баштайбыз. Өрүк багын тартуу үчүн адегенде кереткүү каражаттарды даярдап алабыз. Ал үчүн бизге гуаш боёгу, карандаш, бир чоң кисточка, бир кичинекей кисточка жана 2 губка суу керек. Анда эмесе биринчи кадам. Алабыз дагы губканы толук түрдө суулап кайра сыгабыз. Сыгып алып, көк түс менен барактын 4-чү бөлүгүн боёйбуз. Астыңкы бет булган баш үчүн алдына чоңураак кагазды салып алсаңар болот. Эгерде көк түс азыраак болсо, кайрадан салып көк түскө көбөйтүп алсаңар болот. Барактын 4-чү бөлүгүнө жеткенден кийин ушул эле губканы жууп же башка губканы алып, экинчи өңгө өтөбүз. Ошол эле ыкма менен көгүш түстү алабыз дагы. Көк түстүн ылды жагын барактын 3-чү бөлүгүнө чейин боёйбуз. Көк түш менен көгүш түстү аралаштырганга аракет кылабыз. Үчүнчү бөлүк өйдөкү жогорку жактан ачыгыраак өңгө айланканга аракет кылабыз. Эми губкаларды коебуз дагы болжолдуу биздин тоолорубуздун ордун белгилейбиз. Барактын ал үчүн барактын ортосун белгилей алабыз. Андан кийин чоң кыл таякчалары менен ошол эле көк түстү алып, бул жерге өзүбүз каалагандай тоолорду тартып баштайбыз. Тоолорду дароо боеп коебуз көк түс менен. Экинчи тообуздун өңүн өзгөртүп, жашыл менен боёйбуз. Аны дагы өзүбүздүн чыгармачылыгыбызга жараша кыла берсек болот. Ошол эле кыл таякчадагы боекту талааларга кетиребиз. Адегенде астын күңүртүрөөк кылабыз дагы жогорку жагын ачык түскө айлантабыз. Андан кийин тоо менен талаанын ортосунан дагы бир сары гүлдүү талаа кошобуз. Биз тоо менен талаалардын ортосунда чийинди калтырбай, боёкторду аралаштырууга бири-бирине өткөрүү ийиге аракет кылабыз. Биздин өрүк багыбыздын фону даяр болду. Эми өрүк багынын элесин түшүрөбүз. Ушул эле кыл таякча менен, чоң кыл таякча менен күлгүн түстү алабыз дагы толук сыгып алабыз. Кыл таякчабызда суу калбаш керек. Күлгүн түстү алып, акырындан, өтө көп эмес,
салып алып, жөн эле башын тигизүү менен бактын, өрүк багынын элесин түшүрөбүз. Бул жолу көрүп карайбыз. Эки тоонун ортосунан бактын төмөнкү жагы башталат. Жана өйдө асманды карай улам кичирейип кетет. Катуу баспай, акырын гана тийгизип, алып турабыз кесточкаларды. Кесточкабызды толук жууп, коюп коюбуз дагы. Барагыбыздын бутактарын, ичке саптарын кара боек менен чиебиз, тартабыз. Гүлдөрдүн арасына абдан ичке бутактарды кошобуз. Ошол эле кара боектун суусун, карасын кетирип алып, бактын көлөкөсүн дагы тартып койсок болот. Эми кайрадан чоң кесточканы алып, ак өңдү алабыз дагы кесточканы кургатабыз. Ошол жанакы күлгүн түс менен боегон ыкма менен багыбыздын бакка ак гүлдөрдү тартабыз. Кесточканы сүйкөбөйбүз, жөн гана учун тийгизүү менен ак гүлдөрдү кошумчалайбыз. Ак түс күлгүн түскө караганда көбүрөөк болуш керек. Бизде өрүк Кыргызстанда бардык аймактарында кездешет. Баарыбыз өрүктүн гүлдөгүшкөнүн көргөнбүз. Бирок ошентсе дагы Кыргызстандагы өрүктүн мекени болуп Баткен эсептелинет. Ал жерде өрүктүн көптөгөн сорттору кездешет. Мисалы, абрикос, ак өрүк, майский, мирсанжали, кандек деген сыяктуу сорттору бар. Биз ак менен, ак түс менен өрүктүн гүлдөрүн тартып бүттүк. Биздин бутактарыбыз бул жерден дагы бардыгы жабылып калгандыгы үчүн кайрадан кичинеден кошумчалап койсок болот. Ичке бутактарды кошуп. Кара түс аябай көп болбуш үчүн биз палитра үчүн кагазды алып, ал жерге белгилеп алабыз. Белгилеп алгандан кийин ак түстүн үстүнөн астан кошуп койсок болот бутактарын. Эми ошол эле кисточка менен ак болуп калган, ак түскө боелуп калган биз булуттарды тартууга өтөбүз. Ал үчүн кисточкага көп боекту алабыз дагы, булуттарды дагы өзүбүздүн чыгармачылыгыбызга жараша эле
ар кайсы жерине тарт баштайбыз. Жоңгана тоголок кылбастан булуттар жүрүп бараткандай мындай жолдорду түшүрүп койсок болот. Асманыбызды ээн калтырбастан көп булуттарды тартсак кооз болот. Дардана көрүш үчүн кесечкага боёкту көбүрөөк алабыз. Эми ошол акка боёлуп калган кесечка менен эле доолордун үстүн кошумчалайбыз. Кошумча өң беребиз. Мисалы, тоон башындагы ак мөңгүлөр же алыстан бозумтук болгон так өң эмес алыстагы турган өң сыяктуу кошумча өңдөрдү берөбүз. Андан тышкары талааларга күңүрт талаанын бизге жакын жериндеги күңүрт орунга жашыл ачык жашылды алабыз дагы мындай талдарды бутактарды кошумчалайбыз. Азыркы убакта эшикте гүлдөп турган өрүк багыбыз даяр болду. Бүгүнкү сабак баарыбызга жакты деп ойлойм. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Саламатта калыңыздар.